Саламатсыздарбы, кандайсыңар? Ары бассам, бери бассам эле «Сиз кытайлык кыргызбы и Кыргызстан кандай жакты?» деп эле баары эле таанышып калыптыр. Мени ошентип эле сурап атат. Кыргызстан аябай жакты. Мен экинчи жолу келгенмин, биринчи жолу бир жылдын алдында келгем. Бир жылдын алдында Кыргызстан ары бери жакта караганда бир аз неме, кабаттар, биналар салынып аткан. И бир жылдын ичинде азыр келсем, карасам, оозум аңкайып калдым. Монтип ар жакта, бери жакта, баары жерде сонун курулуштар салып атыптыр. Дубай дейсиңерби, Дубай десеңер, биз Дибай дейбиз. Ошого окшоп сонун бирдемелер салынып атыптыр. Эрекче эле, эрекче эле деп коеюнчу. Билесиңер го, эрекче деген Ризанын аябай деген сөзү. Аябай эле өнүгүп аткан мамлекет экен дачы. 5 жылдын ичинде сонун болуп өнүгөт, кооз болот деп ишенемин, күчтүү болот деп ишенемин. Ошого силер да бирге өнүккүлө, бирге чогуу.